Бул өтө татаал, көп кырдуу жана өтө чоң маселе. Анан Кыргызстан утулду, жерди сатып салышты, сууну сатып салышты, андай мындай, тигил же бул деген сөздөрдүн баардыгы, мен ойлойм, ал сөздөрдү адамдар кичине шашып жана сабырсыздыктан айтып атышат да. Менде дагы ошол жарандык коомдун өкүлү катары, саясий талдоочу катары бир топ суроолорум бар болчу. Бүгүн ошол чакырылган конок болуп, угуп, көп нерсени көрдүм, уктум. Ал жерден Кыргызстан толугу менен утулуп калды деген сөз менен мен азыр макул эмесмин да. Шашпаш керек, убакыт керек, анткени себеби ал жерде маселени бир тараптуу караганга болбойт. Бул маселе көп кырдуу, татаал, анан өтө сезимтал маселе Өзбекстан менен Кыргызстандын эки мамлекеттин ортосундагы мамилесинде.